Uzatуу боюнча жок. убагында төлөп алат. Негизи мындай да, баягы силер непреодолимая сила деп жогорку кеңеште 8-майда көтөрүп чыккансыңар. Көтөрүп чыкканда эмеге токтомго 240 анда Абдулгазиев беле же Боронов беле экөөнүн бирөө министр болуп турган учурунда ушуну көтөрүп ушуга токтомго кол коюлган. Анан мен болсо ошондо дагы сурагамда, а почему ушул банковский система боюнча эле кичинекей эле бир отрезок кирип койгонсуңар депчи. Анткени мындай болуп атпайбы? Биз эл мисалы үчүн двухсторонний эмеге договорго отурсак, а двухсторонний договорго отурганда мен өзүмдүн желаниямды айта албай калып атпаймынбы? Ура деп кол коюп эле кетип калып атпайбызбы? Ошон үчүн непреодолимая сила дегендечи токтомду неме кылып туруп же отзывать этиш керек, же ошол токтомго внесение изменений, поправка кириш керек. Потому что форс-мажорные обстоятельства, чрезвычайное положение, здесь ситуация бүтмөйүнчө ал алынбайт да. Азыркыга чейин азыр бар. Потому что уже 2-чи волна эмес 3-чү волна да келатат деп коронавирус боюнча уже эме берип атат, туурабы? Эмелер бар. Божомолдор бар. Бул жерден кандай мыйзам болбосун, форс-мажорные обстоятельства боюнча в любом случае биздики негизгиси котироваться этилет да. Ана мындай болуп атпайбы? Залоко $10,000 үйдү булар деген $100,000 сатышат. Анан $10,000 сен могуга эметкенсиң деп коюп коет. Анан $100,000 сатып туруп $90,000 булар бөлүп алып атышпайбы? Мындай айткандачы азыр мындай болуп атат да, закон о залоге надо нужен. Биринчи деп жазыңызбы? Мен айтып берейин да. Ушунча. Биринчи мисалы. Айтыңыз байкес. Жанар, мен мындай бул жердин өзөгүн айтайынчы, болуп аткан теманы. Бул жерде эмне болуп атат да? Элдердин баары эле юридически грамотный эмес, элдердин баары экономист эмес. Баягы акчаны кыргызгөн деле кол коюп туруп эле алып кетип атпайбы? Анан $10,000 туура эмес негизи. Ооба, туура эмес, бирок $10,000 алып туруп, анан $100,000 үйүнү залогко коюп атат дагы. Анан соттун чечими менен шакетке чекти эле $100,000 үйүн тартып алып эле, аны өзүнүн туугандарына каттатып, $10,000 банкка төлөп коюп, аркы $90,000 сот, прокурор, сот аткаруучу банктар бөлүп алып атпайбы? Мына ушунекиге мыйзамды кабыл алдырыш керек болуп атат. Мындай деген мыйзамда $10,000 алдыбы, $10,000 проценти менен алып калдагы, калган акчасын үйдүн хозяйынына кайтарып. Мына ушундан элдин баары күйүп атат. Бул системный коррупция болуп калганда, Жанар. Өздөрү эле балайт да, банк турулар. Банк мындай болуп калганда, булардын договорундачы, договор 50% болуш керек да. 50% берки банктын проценти 50, акча алуучулардыкы 50% болуш керек, туурабы? Булар мындай кылып атат да. Кел могу жерге кол кой дейт. Ал кол койгон жерде 90% банктыкы болуп калып атат, немечи? Анан 10% эле калып атат да. Анан бакыштар күйүп аткан ушундан болуп атат да. Үйлөрүн алдырып атат да. $150,000 үйүн $5,000 алдырып койгонда, анан буларга мондай шансы да бербей атат да, буларчы. Шансы да бербей атат. Мисалы үчүн $5,000 таап келели дагы үйдү төлөйлү, үйдү чыгарып алалы дегенге да шанс бербей, булар депозит деп бир немен ойлоп таап алышып. Мыйзамды билбейт, адвокат издеп жүрө албайт байкуш. Бакыштар алдырып койгон. $150,000 $5,000 үйүн алдырып койгон кишилер көп. Залог боюнча. Мына. Закон о залоге. Эң биринчи ушул немени банк $10,000 алдыңарбы? Давай $10,000 процент менен алып калганын кайтаргыла деген ушундай бир закон жакшы бир юристтер менен кайтарыш керек да. Анан ким жана бул жерде бир эле соттун энеси 150ден ашык үйдү өздөрүнө алганда $15-16,000. Кайра үйлөрдө рыночный баада саткан 5 эсе кымбатка. Булардыкы коррупционный схема болуп калган. Бул жерде прокурор да дойлады. Бул жерде соту да дойлады. Сот аткаруучу да дойлады. И банк да дойлады. Бул жерде толкунбек да дойлады. Толкунбек мына сот настанкы бир саат да дойлады. Потому что элдердин азыр шаарда 30% үйлөр ушундай жол менен сатылып кеткен. Канча миллион деген доллар буларга элебей кетип калды. Элдер ыйлап аткан ошол да. Бир. Залог. Бир. Анан кийин ушул сатылып кеткендерди возврат кылуу. Ушул жанагы ким Жанар. Мына $5,000 үчүн $150,000 үйлөн айрылды. Бул жерде барайын десе прокурор дойларын алып койгон, буларды отписывать этет. Сот дойласын алып койгон, отписывать этет. Следактарга барса алар дойласын алып койгонда, бул системный болуп калганда, муну ушул системаны талкалаш керек.
Бул системаны талкалаш өтө кыйын, потому что бул жерде депутаттар, бул жерде ак үйдө, көк үйдө кишилер баары тең банктар ошолордуку. Баары крышевать этип отурат. Крышевать этип отурат, элдер бакчылар үйлөрүн алдырып койгондор канчасы, мына канча миң киши ажырашып жүрөт, канча миң киши асынып өлүп атат, канча миң киши өзүн өртүп атат, канча миң киши ыйлап көчөдө калып атат. Мына 3 баласы менен көчөдө азыр кайыр сурап отурат. Айрылгандар десе 20 миңдей уже электронный турат деди. 12 миңдей. Электронный варианты уже бар. Мына заявление 20-дан көп. Аны деген мындай айтканда 1 айдын ичинде алганбыз. Анан Еще жыйнап атышат. Эми 5 минут мага бир сөз берип койгончу. Эгерде азыр сиз ушул эмеде уже жана комитеттен карап же болбосо ушул вопросту көтөргөндө обязательно порядке могу каттардын ичин карап койсоңуз, булар деген ссылаться этет банктагы, национальный банктагы ссылаться будут на депозит. Почему мы должны заемщиктердин дагы депозит салып аткандардын да вкладчиктердин дагы укугун биз соблюдать этишибиз керек деп айтат да. А бул жерде соотношение кредитке берип аткан мисалы үчүн 100%га чейин берип атат. Мындай айтканда, эң артында 100% болуп калат, анткени долговой ямага кирип кетип атпайбы? А депозиттики болсо 1%. А эгерде мисалы үчүн келишим бузулгудай болсо 6 айга чейин депозит деп салып коюп, 6 айдан кийин 3%ге көтөрүлөт деп айткандар, мисалы үчүн келишим бузулуп калса, автоматически 1% да 3% да берилбейт. Депозит ошо кандай акча берсең ошондой эле кайра аласың. Бул просто, по-моему, мне кажется, это просто тонкость, хитрость, может быть. Банктар. Булар жана эл үйүн алып калышты. Жорку неме тиги улуттук банк, улуттук банк деген азыр отуруп лицензия берип атат. Лицензия берип аткандан кийин булар айтып атат, биздин эчтеги компетенциябыз жок депчи. Тиги жерде катта жооп берип атат, элек көйгөй коомдук бириктик менен представительдер менен жолуктук, баланча кишиге жардам бердик, түкүнчө кишиге тиликтик, минтик деп. Бизде болсо, керек болсочу, эгерде суд заседателей кылып туруп, бардыгын тең жыйып туруп, бардыгынан алса, түшүнүк кат алса, бардыгы минтип айтып берет. Менин немемди пролонгация кылып берди, меникин түкүнчө кылып берди. Мындай айтканда 3000, 4000 киши айтышат. Биздикин жардам берди. Банктын рекомендациясы, национальный банктын рекомендациясынын негизинде бизге жардам берди деп айтат. Заметьте, 1 миллион 300 тысяч человек кредит алган. Из них уязвимая часть населения деп 700 миң деп атат. 700 миң кишинин ичинде по сравнению элек көйгөй көтөрүп чыкканда 3 миң кишиникин карап койсо, остальные что, не люди что ли? Они же могут, ошон үчүн сизге биз кече күнү ошо Тилек мырзага алдын ала ошо депутаттарга жолуганын алдында сизге ушуларды түшүндүрүп берели деп жолугалы деп айтып атканыбыз ушул болчу. Мындайда ар бир нерсени мисалы үчүн трибунадан доказывать этип атканда, мисалы үчүн алар обязательно провокационный нерсени задавать этет, мындай депчи. Мисалы үчүн коммерческий банктар деп айтат. Коммерческий банктарга биз влиять эте албайбыз деп Толкунбек деле мисалы үчүн Майбасов жооп бериши ыктымал. Тогда почему тогда в течение августа и в течение до этого времени неге силер влиять этип банктардын баардыгын эме кылдыңар? Акасы бар турбайбы ходы-выходы? Акасы механизм бар турбайбы силер? Эмне жооп бериши мүмкүн? Рекомендация гана бере алабыз деши мүмкүнбү? Биз эчтеке кыла албайбыз. Биздин Алар частный Алар частный банктар, биз эчтеке тиешеси жок деп айтат. Өздөрүнө ылайыктуу закондорду кабыл алып алганда, банктарчы өздөрүнүн банктардын баары байлардыкы. Банктар байлар өздөрүнө ылайыктуу закондорду кабыл алып алган. Эл жөнөкөй карапайым адамдардын кызыкчылыгын колдогон закондор жок болуп атпайбы? Азыр мындай да, мисалы үчүн вы заметили, да? Вы когда вас встретили люди, да? Люди были агрессивно настроены. Да, очень агрессивно. Нам объяснили, например, ошол эле банковский система иштегендер, жетигилер булар бизге объяснили. 120 депутаттын ичинен баардыгы тең ошол банктарда отурушат деди. Жок, да тең. Анан өкмөттөгү кишилер да отурушат деди. Анан бизде кандай эме сложиваться этет? Элде деген мисалы үчүн кара тил менен түшүндүрүп бергени, кокуй күн бул киши жаман десе, жаман дей берет да. Тиги түкүнчө жаман десе, биз ошону воспринимать этебиз да. Анан мисалы үчүн мен жөн эле айткан жокмун. 24 августта биз ночевать этип оондун алдына келдик, келип бул жерге жатканда, мисалы үчүн биз бир да депутатка биз ойлодук да. Элдик депутаттар болуп аткандан 120 депутаттын бир депутаты келек болуш керек деген ой менен жаттык. Биз мисалы үчүн эгерде кече күндөй сиздин алдыңыздан тосуп чыккандай ошондо ойлонсок, биз мисалы үчүн тосуп чыкмакпыз.
Ай депутат бергенчи депчи. А биз ойлодук да бизге келет болуш керек депчи, биз акция кылып аткандан кийин. Акация болбойт экен. Ошол үчүн азыркы учурда мындай. Биз электрлүү коомдук бирикме жеке область боюнча функционировать этебиз. Бизди жаман десе дагы ыктымал, жакшы десе дагы ыктымал. Бизге мисалы үчүн ар ким ар кандай сүйлөсө дагы биз уже мындай айтканда кече бир жума болуп калды, биздин көз карашыбыз өзгөрүлдү. Өтө өзгөрүлдү. Биз азыр керек болсо аткаруу бийликке да ишенбейбиз. Ошол гражданский активисттер истегендерге да ишенбей калдык. Потому что биз ошол жанагы эл менен жалгыз эле калып калдык. Байкуш болуп. Бекер иштейт. Бизди мындай айтканда карап туруп мынтти да бул байкуштарга кача башынан сылап коелучу. Ай ушулар бирке бирдеме болуптур деген киши болгон жок. Потому что сколько он с высокой трибуны говорил о кредитах, он просто мындай айтканда расага чачкандай эле 1 миллиард 200 миңди чачып койду. А бул туура эмес, потому что бул маселени чечкен жок. Бул просто мындай айтканда абыздай тепип турганга бирке мындай кармап турганга шайлоонун алдында бир канча 100 миң адамды ыраазылаган дегенде ой болушу мүмкүн да. Алдында болду же андан кийин болду? Алдында oldu da. 13 ноябрда подписал. 552 токтом 13 ноябрь 2020 жылы чыкты. Анан мен дагы еще плюс биз уже могу акаса банковский система кредит боюнча сөз ургалап атып, биз акаса бир нерсени билдик. Банк негизгиси националдык улуттук банк только президентке баш ийет. Өкмөткө баш ийбейт. А бул жерден грубейший ошибка кетти. 552 токтомду чыгарганга негиз жок болчу. Аны чыгарганга даже акысы жок болчу. Бирок чыгарды. Бул 552 токтомду чыгарганга даже мыйзам не позволяет, но он вывел. Анан азыркы учурда биз требовать этип аткан амнистиябыз мисалы үчүн 1 жылдын ичинде ошол байкуштардын акчаларын ошол эле бойдон тоңуп турсун, проценти жок болсун. Бирок ошол эле акчаны мисалы үчүн немеге эмдиги жылга чачыратып салсын. Мисалы үчүн ноябрда сиз алгансыз да, бо ноябрга чейин эметип атпайсызбы? Алып атпайсызбы? Төлөп атпайсызбы? Ошонун баарысы эле ошо ноябрга чейин эле кетип калсын. 1 жыл мисалы үчүн любой эле эмеге деле жыланга деле акты чачат экен. Биз байкуш болсок деле, биз желмоос болсок деле ошо кредиттерди жеп алып анан азыр беттирме атсак деле биз элбиз да. Ошо экинчисин жазсаңыз, элбиз да. Эл болгондон кийин элдин катмары ар түрдүү болот. Просто бул жерден биз самый главный задача мындай айтып атабыз да. Бул байкуш майыптардын, бул байкуш көп балалуу, ушулар деген просто элементарно, чтобы выжить коронавирустун ситуациясында ошол тамагына 30 миң, 50 миң, 100 миңге чейин акча алыптыр. Булар байкуштарды мисалы үчүн бийлик, мамлекеттик өкүлдөр ошол багып турса, булар ошону деле сурабайт болчу да. Азыр кредиттерди төлөп эле келген да. Төлөйбүз деп атпайбы? Азыр просто безвыходное положение. Азыр мисалы үчүн каждый третий эмес, каждый второй уже на грани того, что хочет повеситься. А если эми чечимдин жолун сүйлөшөлү. Эмне кылсак болот? Мындай кылсаңар болот. Мындай кылсаңар болот депутаттар да. Ушул эң эле токотой турган жер ушул да. Мына ушул учурда жана 10 миң доллар алып 100 миң доллар үйлөрүн тартып алып атпайбы? Мына ушуну 90 миң долларын кайтаруу жөнүндө. Ошол 90 миң долларын кайтаруу жөнүндө анан идеп турган бир эле соттун апасы 150ден ашык үйдө алып өзүнө каттатып соттук өздөрүнүн жана немесинен пайдаланып атат да укугуна. Ошолорду кайтаруу, жоопко тартуу. Бул жерде сот конечно, бир эле соттун апасы 150 үйдү алып, ар бир үйдөн аукциондон утуп, аукциондон 15 миң, 20 миң, кайра 60-70 миң доллардан саткан, ар бир үйдөн 40-50 миң доллардан пайда көргөн. Мына ушундайларга элди күйүксөтпөйбү. Муну интернеттен чыга алып эле жанагы гезитке да чыккан, бул газетага да чыккан. Мына ошол экилерди пострадавшийлерди таап, ошол үйдө кайра ошол схемада пресстен эме чатты. Мен эме Чаттыптыр. Биздин уставда, уставдын негизинде көп нерсе камтылган. Бизде жана жогоруда кечээ деле айтпадымбы, 6 антикризисный программа разработка кылып чыкканбыз депчи. Өткөндө биз немеге СМБга кат жазганбыз, жана соттор боюнча.
бизде Ташиевке жазган. Ташиевке. Анан Ташиевке жазган каттардын мисалы үчүн биз от фонаря алган жокпуз да. Биз именно соттордун эмесин наглядно көргөзүп бердик. Бул мисалы үчүн сот 8000 сом алса айлыкты. А почему у нее сапоги там $1000? И почему у нее машина за $100 000? Откуда за 8000 эта женщина может, например, одеться или покрасоваться? И ошону биз кратко эмес, аябай подробностях СМБга жазганбыз. Азыркы учурда сиз эме депутат катары мисалы үчүн биз эл эткөйгө коомдук бирикменин атынан сизге ушундай Жанар мырза, ушулар боюнча запрос кылып бериңиз, ушулар боюнча иликтеп бериңиз, эме тиги Камчы мырза болсо ушундай высокий трибунадан айтты, ушул соттор боюнча тизгиндеш керек деди, ушул боюнча ар бир соттун бизге жанагы келген эменин арыздардын негизинде ар бир сотту иликтеп бериңиз. Люстрация деп өзү айтып атпайбы? И все. Декларацияда турат. И все. Декларациясында сиз ошондо уже көтөргөн болосуз да. Аныкталган. Мынга болбойт да. Декларацияда только бир үй, бир эски машина бирдемесин көргөзүп коет. Жок, аны түшүнүп атабыз. Бирок бизде деген эл бар да. Эл докажет, что эме Эшматтын аялы, эме аялынын кайненеси ал эсим мунун иши. 150 үй үчүн бир адамдын атына. Ошону мындай жок, мыйзамда бар да. Бар да мыйзамда. Мыйзамда бар да. Эгерде, например, баягы декларация тапшыргыла дегенде Сооронбай Шариповичтин эмеси бар го. Эшмат ташматынан бери бүт барын эме окружениясын полностью текшерсин деген бар го. Кайсы бир немелер бар? Ошону эле эметип көтөрүп чыкса болот да. Эми ал ким Марипа? Ал СМБнын иши болуп калат. Биз деген жок, мындай болбойбу. Бизге азырчы мен аябай көп заседанияларга катышып жүрөм го. Обязательном порядке алар мыйзамга эле такай беришет экен, токтомго эле такай беришет экен. Биз уже мына 1 жыл болду. 1 жылдын ичинде уже мындай айтканда профессионал болуп калдык. Бир нерсеге загвоздка бере берет экен. Мисалы үчүн Жанар мырза азыр чыкканда уже полностью уверенный чыгыш керек. Бүт эмесин бардыгы, у него должен быть биякта бир чемодан знания, биз топтогон нерсенин баарысын мындай айтканда берели деп атпайбызбы? Ооба, бизде Жанар тажрыйбабызды бөлүшөлү. Силер кредит алып, төлөй албай калган жарандардын укугун куруп келдилер. Ошону азыр убактысын бир аз узартууну өтүндү да силер. Ошо экинчи вопрос. форс-мажорный ситуация. Пандемияга байланыштуу. Мыйзам менен демелгелеш керек деп атасыз. Мыйзам түзүлөшөлү ошону. Ооба, мыйзам менен демелгелеш керек. Бир деңиз. Сиздики түшүндүм, жана залог боюнча түшүндүм. Залог боюнча жанагыда вот ушул коррупцион системаны үй ээсине кайтарып бериш керек. Ооба. $90,000 кайтарып бериш керек да. А булар $90,000 өздөрүнө алып коюп атат да. $10,000 банк алып калсын. Ооба, мына ушуну мыйзамдаштырып берсеңиз, кайтарып бериш керек да. Булар мыйзамга кирип алганда жанагы карабайсызбы $100,000. Жанагы $100,000 эмес, $5,000 үчүн $150,000 үйлөрүн алдырып койгон аялдар бар. Мына ошолор өрттөнүп аткан аялдар. Бир кайсы мыйзамга өзгөрүш киргизип Закон банка. Жок, залог, банктагы залогдор боюнча. Закон о залоге. Ичинде бар да, ичинде. Закон о залогах. узартуу боюнча. Статьялар менен келет. Узартуу боюнча эмес, банктын жана келишимдер түзүлүп атпайбы? Банк менен жана кардарлар. Залог боюнча түшүндүм. Пролонгация эмес, анын аты башкача. Экинчи. Ошол боюнча мыйзам бар. Жанагы кардарлар менен банктын ортосунда түзүлгөн мыйзам бар да. Мына ошо өзгөртүүлөрдү киргизиш керек да. Ошондо булар кабыл алып койгон жанагы койгон залогун алып койсун деген. Аны түшүндүм. Залог боюнча мен түшүндүм. Анан экинчи көйгөй ушул В одностороннем порядке эметип атпайбы? Мындай айтканда, банк өзүнүн эле эмесин диктовать этет. Кардардар болсо, они свои права почти что не учитывают. И получается, здесь уже дискриминация идет. Во-первых, банктар уже ачык уже неме коррупционный схемабы же мошенничествобы уже мындай көз коюмчулук болот. Системный коррупция түзүп алган да булар. Мындайда 50% элдин кызыкчылыгы, 50% банктын кызыкчылыгы болуш керек. А бул жакта одностороннем порядке бардыгы жазылган. 90% банктын кызыкчылыгы болуп калган да, окуган илгой договордо. Булар ошону финансовый неграмотность алгандардагы коммерциялык банктардан да калгандар. Сумма кандай? Сумма кандай? Окшош эле барын. Основной канча бир? 51%, 45-51%. Суммабы? Сумма. Основной сумма бир. Сумма 20 миллионгочо бар.
аныктап жазгандар биздин азыр келген Кыргызстан боюнча негизгиси неме 1000 сомдон эме почти 100 миллионго чейин келет. 10 миң деп кой бересиң. Бизге обращаться эткендер 10 миллионго чейин келет. 10 миллионго чейин келет уже обращаться этип жанагы калыштар жатат го, ошолордун баардыгы ичинде. Жанагы тетиги реструктуризация 81 миллиард сом деп турбайбы? Биз бул боюнча да опрос кылдык. Эчтеке көргөн жок. Никто не участвовал в этом. Они даже нам коммерческий тайна уже не тайна, когда уже судебный процесс иск бергенден кийин уже не коммерческая тайна. Жанагы ковид учурунда бир аз убактылуу основной сумманы жылдырып туруу боюнча сөз болду го. Ошол канча айга болду? 3 ай болду. 3 ай эле болду. 3 ай эле болду. Муну үчүн мына азыр жанар Анчамчылардын жылдын аягына чейин деген жок, мындай болду. Ал анчамын чалалы эле. Булар эптеп эле баягы өздөрүн көрдүңөр, мына жылдырып атабыз деген сыяктуу эле. Полный бүт баарысын сплошной. 1 жылга токтотуш керек проценттигин. Потому что азырдын границанын баары жабык. Элдер иштеген жери жок. Банктар болсо жатып алып туруп 30-40% менен процент күлчат этип атат. Мөөнөтүн канча деп демилип атасыңар силер азыр? Биз негизгиси 1 жыл болсо кайта 2 жыл. Мындай атат да, эл мынтип атат. Биз 27 марттан 27 март 21 жылга чейин деп атканбыз да. Эгерде бул амнистияны кабыл алгандай болсо дейт, автоматически 28 марттан келип булар коколоп баштайт дейт. Банктарчы. Мына уже момунун основаниясында депчи. Ошон үчүн так как 1 жыл бизди мындай айтканда жөн эле семендиктин үстүндө жүргүзүптүр, ойнотуп. Ошон үчүн 1 жылдан 2 жылга чейин кайра дагы бир 6 ай 7 ай мөөнөт бериш керек элге. Основной сумманы кое тургула деп. Ооба, процент күлчат этип. Вообще токтотуп. Мен ошо экинчи вопрос боюнча. Айже, азыр мына эми мындай Нукка түштүк уже. Мөөнөтүн жылдыруу 6 айга. Бирок бул бүт Кыргызстан боюнча кредиттерде эмес, муктаж болуп кайрылгандар да. Мисалы айрымдар мүмкүнчүлүгү болушу мүмкүн да мисалы. Ар кимдер ар кайсылардын мүмкүнчүлүгү болушу. Если мүмкүн төлөй берет, конечно. Бул жерден эме болот экен да, атаандаштык кайра пайда болот экен. А почему мы деп чыгат экен? А почему мы должны? Уязвимая часть населения, они что, такие борзые, что ли, дегендерден чыгат. Ооба, жок, ким жанар мындай да. Жерде бул общий амнистия. Айтып атпаймынбы? Жана депозитте аябай депозиттер түм эле моундай кармалып аткан нерсенин депозити 1 процент. Элге бергени 50% болуп атпайбы? Булар уже 50 раз вот этот 1% эме уже себе заработали. Даже если учитывать сотрудниктерге төлөгөн акчалардын негизинде болсо дагы, там может быть 10%, грубо эле 10% берген күнү дагы буларда 40% чөнтөгүндө калып атпайбы? Булар уже все вот это высосали, элден уже высосали. Получается, азыркы учурда бул глобалдык масштабта эме мыйзам ичине же болбосо жанагы форс-мажорго таянып туруп, непреодолимая силаны ичинде ошо именно пандемиянын азабынан деп туруп, коронакризистин азабынан деп туруп, проценттер эле жок. Основной сумманы төлөп беребиз деп атпайбы? Проценттерин эле алып салса, аябай жеңилдик болот. Бесплатный банкротство боюнча айтасызбы? Анан кийин жанар азырчы мына үйлөрүнөн куалап чыгып атат кишилердичи. Основной суммага тийиштүү эле жана проценттерин алып туруш керек. Бака проценттерин основной проценттин пениясы жок, пениясын алып салган уже. Пения штраф жок азыр. Азыр пения штрафты алып салган. Бирок эме ушул пандемиянын эле учурун сурап атабыз биз. Башкасын форс-мажорный ситуация деп Азыр пениянын штрафын алды да, туура? Пениянын штрафын алган жок. Булар деген просто убакыт эле берип койду. 1 жыл тиги жактан, жарым жыл болду. Просто эле мындай основной суммасы да кетип атат. Ошондо проценти да кетип атат. Элестетиңиз, сиз заработный плата албайсыз, үйдө отурасыз, продукты питанияңызда жок, анан бирок сен все равно процент төлөйсүң деп койду да. Ошо процент өлтүрүп атат элди. Ошо процент өсүп атпайбы? Процент болсо 30% кетип атат. Көбүнчөсүндө мисалы үчүн основной мөл булак да. Бардык банктар почти. Сайлен окусаңыз. Аябай орчундо бек болбу. 100дөн ашык неме бар. Неме президентке баллотироваться эткенчи. Толубайбы? Толубай аны. Байгутуев. Байгутуевдардыкы
У них вообще мошенничество. Вообще страшно. Они сейчас отдирают у всех дома. Красивые дома өздерін өткөрүп алып атат азыр. Мына мындай Эметип туруп алдап туруп алып атат. жана бул банктар соттор менен биригип алып турупчу, сот аткаруучулар үчөө биригип туруп эле үйлөрдү тоноп атат. Получается, каракчылык кылып атат бул элдин кыргыз элинечи. Мына азыр ушуну токтотуш керек, срочно үйдөн чыгаруу деген нерсени токтотуш керек. Азыр деген үйлөрүнөн куалап чыгып атат. Милициялар менен барып эле үйлөрүнөн куалап чыгып, башка замок салып туруп эле, каттатып туруп эле, жанагы $10,000 банкка төлөп $100,000 сатып туруп $90,000 бөлүп алып атышат да. Булар ушундай. Азыр ушул учурда үйдөн чыгарууну токтотуш керек. Жанагы үйдөн неме татышпайбы? Үйдөн куалап чыгып атпайбы? Жана сот аткаруучулар. Азыр мисалы үчүн мыйзамда деген даже, по-моему, бардык мамлекеттерде, чет мамлекеттерде, за рубежом бардык эле жерде мисалы үчүн бул эмеде бар болуш керек практикадачы. Кышында, мисалы үчүн, кыш сезон, отопительный сезондо мисалы үчүн квартиранты кууп чыкканга акысы жок. А бул жерде мындай болуп атат да, банковский системада акасы беспредел экен да. Мындай айтканда, отопительный сезон наступил, да, они начали выселять граждан. Получается, азыркы учурда кыштын кыран чилдесинде они даже не смотрят, там дети, не дети, они даже психологически вот балдарга бир нагрузка келетпи, вдруг они что-то с ним случится дегенди ойго албай, эске албай эле автоматически балдардын көзүнчө алып кетип атат. Анан мындай болуп атпайбы? Биз башында ошол жанагы эмеге акцияга чыгып жүргөн кезибизде булар бирке сабырдуулук кылып, мындай айтканда алдап башташканда вроде бы токтоп туралы депчи. Анан эми мындай да барыбыз эле тирүү жан экенбиз. Алар деле адам, биз деле адамбыз. Эми биз мындай айтканда светский обществода жашап аткандан кийин бизде деген бай манаптар деп бөлүнүп, биз эмеде жашабайбыз да, королевствода жашабайбыз да. Алар деген мисалы үчүн өздөрүнүн кылып аткан нерсесин баамдап билиш керек да. Ач бала ток бала менен ойнобойт экен мейли, бирок деген тиги жакыры жашап аткан үй бүлөнү көрүп турат. А почему, например, 5 жолу кредит берип атат? 5 жолу. Бир эле адам болсо национальный банк айтып атат. Бизде деген эме бар, КИФ бар дейт. КИФте мисалы үчүн эки эле банк алган болсо, ошону черный списокко же болсо төлөй албай калган болсо, аны деген биз бербейбиз деп атат. А у нас эме долговой ямага кандай попадать эткен? Бир банктан экинчи банкка жабам деп, экинчи банктан үчүнчү банкка жабам деп, үчүнчүдөн төртүнчүсүнө, анан еще плюс кол карыздарга кирген. Ломбард анан кол карыз. Анан биз мыйзамдарды карап чыксак, кол карыздарды бергендерден легализованныйлар бар экен, и не легализованныйлар бар экен. Азыркы учурда ошол кол карыз деген бул жана морабеттер чыкса деген расписка менен. Бир күндө 200 сом, бир күндө 200 сом. 10.000 аласыз, күнүнө 200 сомдон берет. Черный риэлтор деп коет го. Банктын кереги жок, эме жок. Бул кишилердин эмеси мындай заключаться кылып атат да. Мисалы үчүн, ошол эле банковский системада иштеген адамдар, алар деген акча берип коет экен тигилерге. Мындай аябай аз проценттен акча берип коет экен. А тигилер болсо өздөрүнүн акчасын раскрутка кылыш үчүн ошону 200 сомдон берет экен да, анан ал келип алып коркутат экен. Коркутса эле эсептеп карап келсек эле, бирөө МВДда иштейт экен, тайкеси, бирөөнүкү болсо сотто иштейт экен, бирөөнүкү сот исполнитель экен. Мындай айтканда баары эле мындай чырмашып калыптыр да. Эми азыркы учурда силерге эми кандай жооп? Мисалы, мен макул, мен көтөрүп чыктым дейм. Ушундай болууда 6 айга узатышыбыз керек, кое туралы кыйын болуп атат деп мен макул. Түшүндүрүп айтайын. Кайрылуу өкмөткө. Улуттук банктан кайра ушундай жооп келишим керек экен да, мага деле. Обязательно. Улуттук банктын председатели Толкунбекке биздин претензиябыз көп. Потому что Толкунбек канча миң сомду өзүнө ыйгарып алганда, мисалы үчүн да, эмне үчүн жөнөкөй адамдар ушунча акчаны ыйгара албайт өзүнөчү? Өздөрү үй алган. Толкунбекке биз факт менен документально алып бергенбиз, документинечи, могу банктардын лицензиясын ал, могулар деген биз которгон акчаларды, мисалы үчүн келген кредит боюнча чет мамлекеттен келген котсаң ким Марипа? Чет мамлекеттен келген кредиттерди булар жеп коюшкан да, могу биздин Минфин, банктар жеп коюшкан. А биз чет мамлекеттен сурап атабыз, ооба ушундай келди беле десек, алар ооба келген, бирок биз силердин которгон акчаны алган жокпуз деп. Биз Толкунбекке кайрылганбыз. Парламенттин депутаттары кайрылган. Парламенттин депутаттары в курсе дела болуш. Өкмөткө да кайрылганбыз. Бул эмне дейт Эме
хорошо карап көрөлү деди. Умбет Кыдыралиев кана. Умбет Кыдыралиевке киргенбиз уже. Умбет Кыдыралиев тоже көтөрөм деген, чыкырабыз деген чыкырган жок. Ошол үчүн биз жанагы немени көтөргөнүкпү. Бардыгы тетяктан келе баштабады. Элди үйгө отурса да айтасыз. Умбет Кыдыралиев, Ал киши ошо көтөрүп берем, эме кылам деген. Эми биз менен иштешкен, по-моему, удовлетворение эле алат болуш керек, анткени мындай айтканда бесплатная рабсилабызда. Могу жерде мисалы үчүн айтып атпайбы? 918 обращение келди, 397 обращения заемщики указали, что не имеют претензий, деп жазып атпайбы? Бул уже неме вмешательство коммерческой деятельности коммерческих банков. Алып атат Это информацию. уже вмешательство. Если даже они, когда сиз чыкытканда келгенде айтат да, биз не имеем права, Национальный банк не имеет права вмешиваться в структуру или вид деятельности коммерческих банков дегенде, уже могу менен уже он себе приговор подписал. Потому что эки неме заемщиктин немесин карайбы, бул уже обращенияларды эмеге алып кетип берди да. Биз ошондо эле эмеге Толкунбек мырзага жазганбыз. Бул нерсе чыр менен бүтөт. Бул неме мыйзамдарды кабыл алып койсоңор барчу. Эл суицидке да барбайт. И вам хорошо, и нам хорошо. Эме деле Талант Мамытов деле немеден айтпадыбы? Биз менен жолугушууга барганда айтты. Биз деген азыркы учурда кимдин кредити жок деди. Керек болсо менин атам дагы мен жана кыйналып турган кезимде коюп кредиттерди алды деди. Азыр мисалы үчүн бардыгыбыздын башыбызда кредит бар. Биз түшүнөбүз деп айтты. Керек болсо, по-моему, Садыр Нуркожоевдун өзүндө деле кредит бар болуш керек. Аялы кыйналып отурганда алды да, туурабы? Туугандары деле алды да. Туурабы? Же мен калбай атам. Менин маалыматым жок алайын. Жок, негизи мындай эме айтып атам да. Ошол Ар бир адамдын, азыр ар бир адамдын үстүндө кредит бар да. Бизге мисалы үчүн Кулмаматов деген мырза, Үсөн Кулмаматов биз менен жүрдү, Кулмаматов. Ал киши деле айтты, менин деле кредитим бар деди. Мисалы үчүн кредит барында зыйын. Бардында бар. Просто мындай да. Биздин эмеде кыргыздын менталитетинде бир сөз бар да. Кыргызды эме тиги намыс өлтүрөт деген. Бардыгы тең азыр унчукпай жатышат. Айтпайт. Бардыгын эле эмнеге күч келип атат? Энеге күч келип атат. Аялга күч келип атат. Аял менен эне азыр аябай кыйналып атат. Күйөөсү немени мисалы үчүн ал нерсе жөнүндө түшүнбөйт, билбейт дагы, билгиси да келбейт. Анткени мен сага таштап кеткендер бар. Беже, эми муну залда азыр жыйын болот экен, бошотуп берем. Менде да кошумча бар. Мисалы 5 миллион сом алды, бир кредит заемщик алган болсо, анан ошону основной сумманы төлөйм десе төлөй албайт да, миллионду жаап коюн, хотя бы жарым жаап коюн деп алып келсе акчаны, аны 3 жылдык процентине алып коет. Ошол договор түзгөндө туура эмес түзүлөт да булар. Алар 3 жыл. Жок, ошентип айта албайт.